Ажарсыз болгон Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул күн жаңылануунун, тазалыктын жана үмүттүн символу. Ар бир үйгө ден соолук, кут береке, бакыт таалай алып келсин. Нооруз келди, жаздын күнү, нурга бөлөп бүт дүйнөнү. Жер ойгонуп, гүлдөр ачат, жүрөк жаңы жүрөк ачат. Жаз келди, жер ойгонду, Нооруз келди. Жаңы үмүт, жаңы бакыт кошо келди. Кут болсун ар бир үйгө, ар бир журтка. Ырыс береке толуп ташып келди. Ак тилектер айтылат бүгүн баары. Жарык болсун ар дайым элдин таңы. Ынтымакта жашайлы бирге болуп, тынчтык болсун, жарык болсун дүйнө эли. Аманбы, азиз калкым, амансыңбы? Жаз менен келип турган замансыңбы? Айланып Нооруз майрам кайра келип, ак тилек, аруу ниет табасыңбы? Жер энем ойгонууда бүркүлдемен, жараткан бере берсин жердин кемин. Дасторкон толо болсун ак нан менен, көтөрүп кыргызымдын кадыр кемин. Нооруз тынчтык, Нооруз нур, жүрөк толгон таза сыр. Биздин команданын аты «Байчечек». Саламатсыздарбы, урматтуу калыстар жана урматтуу угармандар! Мен бүгүн Байчечекей деген темада ат коргоо сөз сүйлөмөкчүмүн. Биз командабыздын атын «Байчечекей» деп койгонубуздун себеби, байчечекей жөн гана кооз гүл эмес, ал жаздын жарчысы, табияттын ойгонушунун белгиси. Ал талаада эркин өсүп, ар кандай кооздуктарды арттырып турат. Кыштын узак түнүнөн кийин эң алгач болуп жер бетин ойготкон байчечекей үмүт, кубаныч тартуулап турат. Байчечекей уламыштарда, ырларда да элдин эсинде сакталган өзгөчө гүл болуп эсептелет. Биз аны сактап, кийинки муунга өткөрүп беришибиз керек.